Саламатсыңарбы? Мен атым Уйзбаева Айнура, врач-дерматолог, косметолог болуп иштейм. Бүгүн мен үй шартында кандай маска пайдаланса болот айтып берейин. Бизде Айселя. Айселянын бети кургак, сезгенген. Ушул Айселянын бетине жараша үйдүн шартында кандай маска пайдаланса болот, ошону көргөзүп түшүндүрүп берейин. Бетин даярдап атабыз. Азыр беттин үстүндөгү бет майды, тональный кремдерди, косметиканы жууп таштайлык. Бул масканын ичинде жумуртканын агы, дрожжи, кадимки эле биздин нан жасаган дрожжи, андан тышкары каймак, проценти төмөнүрөгү, анан лимондун согу. Эгерде бет өтө кургак сезгенип турса, анда эмесе лимондун согун кошпой эле койсоңор болот. Лимондун согу андан тышкары кургак бетке терс таасир эткенден тышкары бул еще аллергия да бериши мүмкүн. Ошол себептен үйдүн шартында эгерде бетиңер сезгенчек, анан мындай назик болсо, лимондун согун пайдаланбай эле койгула деп айтат элем. Бул масканы ушинтип акырын чекеден баштайбыз. Масканы коюп атканда эч кандай сезимдер болбош керек. Кытышпаш керек бетиңер, ачышпаш керек. Кандайдыр бир приятный ощущение болуш керек да. Мына бир катмарды мынтип шубап алабыз. Шубап алгандан кийин масканын таасири жакшы болуш үчүн бир 2-3 мүнөт кое турабыз, маска сиңгенчекти. Андан кийин дагы бир катмар шыбайбыз. Эми экинчи катмарын шыбайбыз. Маска жөнүндө айтып кетейин кайра. Ичиндеги лимон бетти агартат. Жумуртканын агы азыктандырат, анан бетти тартат, майда буруштарды кетирет. Бирок ар бир масканы бир айда бир жолу пайдаланбаш керек. Маска коем, бетиме кам көрөм, сулуу болушум керек десеңер, анда жумасына жок дегенде 2 жолу коюш керек масканы. Кайталап кетейин, кечке маал, жумуштан келгенден кийин, окуудан келгенден кийин эс алып аткан мезгилде коюш керек. Бул экинчи катмары. Эми мына 5 мүнөт өттү, 5 мүнөттөн кийин 3-чү катмарын коебуз. Үйдүн шартында мондай кисточка алып алсаңар болот. Косметический магазиндин баарында эле сатат. Эгерде кисточка болбосо, анда эмесе пахта менен деле койсоңор болот. Көздүн жака белине койбойбуз, себеп көздүн жака белинде тери өтө жука болот, ичке болот, анан май аз болот да. Ошол себептен эгерде көздүн жака белине бул масканы кое турсак, койгон болсок, анда тескерисинче көздүн жака белинде буруч көбөйүп калышы мүмкүн. Ошол себептен көзгө үйдүн шартында жана көп эле айымдар ледяные кубики жасалышат. Ошол кубик менен деле эме кылсаңар, контраст кылып мындай массаж кылсаңар, ошол кубиктер менен эмелер көздүн астында көктөр кетет, шишиктер кетет. Бирок көздүн өзүнө эң жөнөкөй маска бар. Бул картошка. Картошка, жана чийкиле картошканы алып, теркадан өткөрүп, ичинде крахмал бар да, крахмал дагы нымдатат, буручтарды кетирет. Картошканын ичиндеги жана состав, ичинде картошканын составы көздүн жака белин азыктандырат. Ал картошканын өзүн эле эмес, картошканын ичине ошо масочкага 1-2 тамчы зайтун майын кошуп койсоңор болот. Анан көздүн астына, көздүн үстүнө маска коердун алдында ошо жана биринчи 1-2 катмар бинт коюп алышыңар керек. Бинттин үстүнө масканы коесуңар. Анан ошол маска менен бир 10-15 мүнөт жатсаңар болот. Маскабыз кургады, 15 мүнөттө болду. Эми бул масканы жылуу суу менен жууп таштайбыз. Масканы жууп таштадык. Үйдүн шартында бул масканы жумасына 2 жолу пайдаланыңыздар. Жакшы туруңуздар, рахмат.